баламды зорлуктап жүрүптүр. 13 жаштагы эки бала ыплас мамилелерди кылышкан. Бирөө артыман, бирөө астыман кылат деп, оозума деп ошо биздин ичкиндерибизди жыттап, жинде болушуп. Бияка алып келдик, жактан судный экспертиза текшерди, бияктан судный экспертиза текшерди. Ак Суу райондук сотунан Изала Судай 2 жашы эрезеге жете элек балдар камалган да. Балдар акталат деген да сөздөр чыкты. Булар калпайт атат, жала деген сөздөр да чыкты. Ака ошо фапта жашап тургула депчи. Мен ошо айылга алып барып ортого салабыз, балдарды каматыбыйт деп кризисный центрге алып барды. Анан ошол жактан эле жолдошум мен жашабайм деп басып кетти да. Быйылкы жыл менен бүтүрүп калып кетсең ошо калып кет, жогута албайбыз деп атышат да. Ошо молдого алып барышым керек болуп атат. Азыркы кичүү баламдын дагы бир көзү постоянно кастетип турат да. Көрбөйт көзүбүз. Бирок 7 жыл 6 ай берилген күндө деле бирок жабырланчу бала бүгүнкү күндө моралдык жактан, психологиялык жактан аябай жабыркады да. Булардын ою боюнча кыргызча сүйлөшүп алалы деген экен да.